Даже элге жакын. Катарга түшүп алайын, өтө бийик болуп кеткен. Элден өтө бийик болуп кеткен болбойт деген менен болуш керек ар дайым. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу бир туугандар, эжелер, карындаштар, кош келипсиздер. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушу Алланын улуу Рамазан айында, улуу орозо күнү өзүңүздөрдүн алтындай болгон убактыңыздарды бөлүп, ушу эс алуу күнүнө карабастан, таң атпай ушу туруп алып, ушул жака барам деп келгениңиздерге Алла ыраазы болсун. Ойлогон ой максат, тилеген тилегиңиздерге жетиңиздер, орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүнкү иш чара боюнча айта кетип турган болсок, ушул буюрса өзүбүздүн чыгаан жигитибиз, биздин Чыңгыз Айтматов атабыздай өзүнүн баягы аракети күчтүү, ушул китептерди жазып, кино тартып, жаш болсо дагы, анан тренингтерди өтүп, аракет кылып, атайын Москвага келип, мекендештериме кичине да болсо өзүмдүн тажрыйбам менен, билимим менен бөлүшүп кетейин деп Кыргызстандан келип отурган Чыңгыз Исмаилов инибизге да терең ыраазычылык билдиребиз. Ушул Чыңгыз инибизди Москвага келгенине бизге себепкер болгон ушул эл аралык ишкерлер ассоциациясы МАПтын өкүлдөрүнө да терең ыраазычылык билдирсек болот. Ушул жигитке мүмкүнчүлүк берип, ушул мекендештерибизге өзүңдүн тажрыйбаң менен бөлүшүп кет деп мындан 3 ай, 4 ай мурда биринчи жолу чакырганбыз. Кудай буюрса, мына бүгүн экинчи тренинг өтүп атат. Мен ойлойм, сиздер өзүңүздөргө керектүү, аябай пайдалуу билимди алып кетесиздер деп ойлойм. Бул жигиттин ушул 10 жылдан бери өзүн издеп таап, аракет кылып, ушул деңгээлге жеткен тажрыйбасы менен бүгүн бөлүшүп кетмекчи. Бүгүн ушул эл аралык ишкерлер ассоциациясы.